Быйылкы жылга консолидацияланган бюджет 600 миллиард сомдон ашат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Бишкекте өтүп жаткан агрофорумда билдирди. Экономика жана коммерция министрлигинин 2024 жылга карата болжолу боюнча ичкидүн продукциянын көлөмү 1 триллион 410 миллиард сомдо. Ал эми реалдуу өсүү темпи 6% түзөрү күтүлүүдө. 2023 жылы консолидацияланган бюджет 575 миллиард сомдон ашык сумманы түзсө, 2024 жылы 600 миллиард сомду түзүүсү пландалууда, деди Акылбек Жапаров. Быйыл айыл чарба продукциясынын жалпы көлөмү 2,8%га өсүүсү күтүлүүдө. Анткени өсүмдү көздөрү 2,7%га, мал чарбасы 2,2%га өсөт. Сегодня на этой площадке будут подписание соглашения о реализации проекта. Бүгүн бул жерде министрлер кабинети менен Дүйнөлүк банктын ортосунда 54,2 миллион АКШ долларлык Кыргыз Республикасындагы ландшафтарды туруктуу калыбына келтирүү долбоорун ишке ашыруу боюнча макулдашууга кол коюлат. Климаттын өзгөрүшү табигый кырсыктарга таасирин тийгизет. Сел эгин аянттарына зор зыян келтирет. Бул үчүн Кара Дарья, Кара Үңкүр, Жазы, Аравансай жана башка дарыялардын угунда дамба, жээкти бекемдөө курулуштары жана башка иштер жүргүзүлүп, атайын техникалар жана инженердик жабдуулар да сатылып алынат. Бул долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы менен 10 миңге жакын кожолук сакталып, болжол менен 82,9 миллион АКШ доллары өлчөмүндөгү экономикалык жоготуулардын алдын алабыз деп күтүлүүдө. 2050 жылга карата эксперттердин эсептөөсү боюнча борбор Азияда калктын саны 27%, тамак ашка болгон суроо талап 35%, ичүүчү сууну керектөө 50% көбөйөрүн белгиледи. Региондун потенциалын ачуу үчүн деңизге чыга албагандык, ресурстарга көз карандылык, финансылык инструменттерге жеткиликтүүлүктүн төмөн деңгээли жана климаттын өзгөрүшүнүн таасири сыяктуу башка чакырык тарды жеңүү маанилүү. Ошол эле учурда суу борбор Азия чөлкөмүндөгү өлкөлөрдө жашоонун негизги артериясы болуп саналат. Суу жана жашыл энергетика региондогу бардык мамлекеттердин туруктуу өнүгүүсүн камсыз кылуу үчүн борбордук Азияда бириктирүүчү фактор боло алат жана болууга тийиш.